Бизде пациентка инородный, подозрение на инородный тела пищевода. Азыр попробуем, посмотрим, что там с. Вперед. Вот что стоит. Мынакей, мынау инородный тела, тамак экен. Көрөлүк эми, муну алгангачы аракет кылып, мага жардамчылар керек. Через шипца киребиз. Биз азыр шипца менен кирип атабыз. Азыр бул инородный телону алганга пока шипцабыз жете элек. Канал менен түшөбүз. Уже жеттик, мына, көрдүңүзбү, шипца. Подождите. Кусочек уже, көрдүңүзбү, бул тамак болгон үчүн могул эзилип атат, улам жулунуп атат да. Открыть. Откройте. Открыли? Ачтыңыз, э? Көрдүңүзбү? Биз деген азыр мынабул тамак основнойчу, эженики жегеничи. Ошондуктан мынабу, көрдүңүзбү, твердый нерсе болбогондугу үчүн монтип үзүлөт уже кусочки. Тамак турат мондойчу, инородный тело болуп, немножко ылдыйга түртүп көрөбүз эми. Шипцага тийишпей эле коебуз, гастроскоп менен көрөлүк, э, дагы бир жолу. Медленно эле кирип. Болду, все, кетти. Кетти. Ичкере кирип кетет. Калганына суу ичет эми кичинечи. Көрдүңүзбү? Жармашып турган. Да. Кичине вперед кылып коюңуз, и все. Уже инородный тело. Бул тамак болгон үчүн мынабул неме болду дагы, тамак уже кызыл ашказанга түшүп кетти, мынакей. Бүттү уже. Ылдыйга түшөбүз. Вперед кылып коюңуз немножко. Вот, мына, кызыл өңгөч уже тазаланды. Ашказанга түшүрүп жибердик. Уже тамагы бар мына ашказандын ичинде. Болду, апам, да, чыктык, молодец, бүттү, апа.